Сила успеха всегда превосходит силу неудачи. Дагы бир сага үйрөтүүчү закон — ийгиликтин күчү ийгиликсиздиктин күчүнөн күчтүү. Эсиңде болсун, сен ийгиликке жеткенде бул сенин гана ийгилигиң эмес. Сен башка адамдарга үлгү болосуң. Сен башка адамдарга жол ачып бересиң. Тарыхта самолетту ойлоп тапкан Райт деген бир тууган ага-инилер болгон. Алардын бирөөсү эксперимент кылып биринчи жолу учуп баратканда каза болуп калган. Бирок эң кызыктуусу, ошол кишинин каза болгонуна көп жыл өттү. Миллиондогон адамдар летчик болушту. Алардын бирөөсү дагы жер үстүндө учууга болобу деп суроо берген жок. Алар жөн гана учушту. Анткени ал киши миллиондогон адамдар үчүн эшик ачып койгон жана бардык адамзаттын жашоосун жеңилдетти. Дүйнө жүзүндө күндө миллиондогон адамдар учуп атышат, убактыларын үнөмдөп, өзүнүн маселелерин чечип атышат. Ошондуктан ийгиликтин күчү дайыма ийгиликсиздиктин күчүнөн күчтүү. Кандай ийгиликсиздикке кезиксең дагы эсте. Эгер даны биз айтып өткөн бардык руханий мыйзамдарды колдонуу менен жеңип өтсөң, сенин ийгилигиң башка адамдарды дагы жаңы жетишкендиктерге шыктандырат. Сен үлгү болуп каласың. Анткени Кудай сага келип кулагыңа шыбырап койбойт. Кудай китептер аркылуу айтат. Кудай башка адамдар аркылуу айтат. Жана ал башкаларга сенин ийгилигиң аркылуу сүйлөйт. Сен балким миллиондогон адамдар үчүн эшикти ачасың. Алам өзүнө жардам берген адамга гана жардам берет. Эсиңде болсун, сен даяр болгондо алам дагы даяр болот. Ийгиликтин көбөйтүүчү касиети бар. Ийгиликсиздиктин дагы көбөйтүүчү касиети бар. Бирок ийгиликсиз адамды эч ким үлгү кылбайт. Эч ким ийгиликсиз болгон үчүн сыйлык алган эмес. Эгер адам жеңилсе жана ошол боюнча токтоп калса, аны менен эч ким сыймыктана албайт. Суктанбайт. Аны эч ким үлгү кылбайт, эч ким ага гүл бербейт. Адамдар ийгиликтүү адамдарга суктанат. Алар бардык кыйынчылыктарды жеңген, проблемаларды чечкен, ийгиликсиз болуп атса да токтобогон, баарын жеңген адамдарга суктанышат. Демек, ийгилик чоочун адамдыкы болсо дагы шыктандырат, а ийгиликсиздиктер окутат жана эскертет, деп Мехрон кайрадан уккандарын жыйынтыктады. Туура, деп наставник ага макул болуп улантты. Алам Кудай ким өзүнө жардам бергенге даяр болсо, ошого жардам берет. Бул духовный законду түшүнүү өтө маанилүү. Сен жеткен ийгилик миллиондогон адамдар үчүн илхом булагы болуп калары түшүнүү. Кимдир бирөө самолетту ойлоп тапты, кимдир бирөө чайнекти, кимдир бирөө китеп жазды, кимдир бирөө бак тикти жана урукту отургузуп түшүм алса болорун түшүндү. Ийгиликтин көбөйүү касиети бар. Мына ошондуктан ийгиликтин күчү ийгиликсиздиктин күчүнөн күчтүү. Мейли сенде 100 жолу жолуң болбосо дагы, өзүңдүн максатыңа жетмейинче умтул. Бирөө санады беле, спортсмен канча жолу утулганын, футболист канча жолу туура эмес ойногонун. Баары адамдын канча жолу утканын билишет. Анткени жеңиштер эсте калат. Сен дагы көптөгөн кыйынчылыктан, тоскоолдуктардан өтөсүң. Бирок ийгиликтин ценасы кандай жол менен ийгиликке жеткениң менен өлчөнөт. Ошол тоскоолдуктардан өтүү процесси сени күчтүү кылат. Маанилүүсү результат эмес, оюн маанилүү деп айтышат. Эгер оюнда сен өзүңдү жакшы алып жүрсөң, жеңиш үчүн бардык күчүңдү жумшасаң, сөзсүз жакшы результат болот. Ошондой эле жашоодо деле. Карыганда эстей турганга жакшы эскерүү болуш үчүн ийгилигиңди көздөй умтул, кыялдарыңды ишке ашыр. Өзүңдүн алдыңа койгон максаттарыңа жетиш үчүн руханий мыйзамдын билимин колдон.